Ассаламу алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушуба күнүңүздөр менен, урматтуу достор, көңүл бурабыз. Мен сиздерге доставкага ылайыктуу өтө сонун машина табып койдум. Көрүп турганыңыздардай, Hyundai Accent, достор. Объему 1.5, коробка автомат, достор. Жылы 2000 жылкы. Көрүп турасыздарбы, бир сонун титановый дискада турат. Жайкы баллондору коюлган. Алгач мен машинаны бир сыйра обзор кылайын дагы бат баттан, анан сиздерге баасыны айта калайын, а, достор. Так, машина мынандай, өзүңүздөр көрүп тургандай, көк түстө экен. Баллондордун состояниясы жакшы экен негизи. Hyundai Accent, мына. Краскасы родной окшойт. Салон жагын тартайын. Машинанын сырты өтө таза экен, достор. Машинанын сырты өтө таза. Мына, байкадыңыздарбы? Охо, коробкасы автомат экен. Автомат коробка, подлокотниги бар экен. Арткы сидениясы. Мынакей, арткы сидениясы дагы жакшы. Поликтери дагы таптаза жана калса. Мына, байкадыңыздарбы? Өтө сонун. Так, мен сиздерге азыр жүргүзүп, мотор жагы кандай, бир сыйра көрсөтүп коеюн. Оп, бисмилла рахмани рахим. Кана, олтурайлычы. Оппа. Сиденьяны бир аз артка жылдырып алайын. Так, азыр ключту алып келсин хозяины. Бишкекке бар, Батка бар. Мына, хозяины. Берип тур, досум, от алдырып көрүп коеюн. Аккумулятор отуруп калса керек. Аккумуляторубу? Азыр көрөбүз, мына. Бисмилла рахмани рахим. Ох, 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 ох. Койгула, зордобойлу. Ала тургандар болсо, мына, эшиги пультовый экен. Келесиздер, башка аккумулятор коюп, жүргүзүп, көрсөтүп берет, достор. Анан мотор жагыны бир сыйра көрсөтүп коелу, досум. Капотун ачып көрсөтүп коелу бир сыйра. Машинанын рулюга бир сыйра чехол кийгизип коесуздар. Эми баягы күндө тура берип, жылы 2000 экен бирок. Доставкага өтө ыңгайлуу, шустрый машина да булчу. Мынакей, мотор жагын мен сиздерге көрсөтүп коеюн. Так. Мынакей, мотор жагы. Бир сыйра жууп тазалап, эми крылолору бирок чечилбегендейчи, мына, байкадыңыздарбы? Баягындай чирик мирик немеси жок экен. Охо, мына, фуранын, мына, КамАЗдын немесин коюп алганбы, сигналына. Так, таза экен машина. Байкап көрүңүздөр, достор. Доставкага өтө сонун машина да булчу. Так, эми баасыны билип берейин. Акчасы канча болот? Акчасы 200 миң экен, достор. 200 миң, торг болот экен. Кышкы дөңгөлөгү барбы? Кышкы дөңгөлөгү жок экен, достор. Мынакей. Баллондордун состояниясын көрдүңүздөрбү? Жаңы. Мынакей. Өтө сонун, достор. Описанияга номерди калтырып коебуз. Чала бересиздер. 200 миң, торг болот. Автомат коробка, достор, эң негизгиси. Өтө сонун, доставкага сонун. Азыр Матизге караганда лучший вариант. Hyundai Accent айдагандар билет. Негизи эле Hyundai Accent, Elantra бир эле. Лучше, чем Матиза деп коет го. Ушундай, достор. Биз сиздер менен коштошобуз анда. Кийинки видеодон жолугушканча сак саламатта туруңуздар.